Кичинекей жашыл саман. Түрк жомогу. Кичинекей жашыл саман бир күнү абдан капаланып жатты. Анткени аны эч ким колдонбой жаткан. Самынды Айгүлдүн апасы колун жуусун деп сатып алган эле. Жаңы сатып алганда Айгүл билеги күн тамактан ардын алдында жана тамактангандан кийин самын менен колун жууду. Ошол уакта самын пайдалуу ишке жарап жатам деп кубанчу. Бирок эмнегедир Айгүл акыркы убактарда колун самындап жуубай калды. Апасы колун жуу десе сууга тосуп эле келе берчү болду. Бир күнү Айгүл душтан чыгып бара жатып бир үндү угуп калат. Караса жашыл самын турат. Ал ыйлап жатыптыр. Айгүл самынды көрүп таң калып калды. Анын көөктөрү мончоктой болуп төгүлүп жаткан. Айгүл анын жанына барып, «Эмне ыйлап жатасың?» деп сурады. «Апаң сени жуунат деп, мени сатып алды эле. Бир жолу жуунуп баштап, эми таштап салдың. Мени унуттуң!» деди жашыл самын. Айгүл мындан кийин дайыма жашыл самын менен колдорун жакшылап жуй турганына сөз берди.